Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 10 апрель 2025 жыл. Мен сиздерге Западныйда жайгашкан 105-сериядагы беш кабаттуу домдон экинчи кабаттан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Техпаспорту дагы бар. Анан жакшы жери, туугандар, экинчи кабат. Ушул информацияны эске алыңыздар. Ремонту дагы сонун. Видеону аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Туугандар, жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Анан келип сатылуучу ушул эки бөлмөлүү квартира тууралуу дагы да бир толук маалымат берейин. Келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Мына, ремонттору жакшы, туугандар, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Угловой дагы эмес, сонун. Негизи билесиздер, эми экинчи кабат менен үчүнчү кабат баасы бир аз кымбатыраак болот. Анан, туугандар, азыр как раз мына квартирага күн тийип турат экен, күнгөй бет, мындай айтканда. Мен турган жер, туугандар, бул Западный микрорайону. Сатылуучу жанагы эки бөлмөлүү квартирабыз ушул беш кабаттуу домдо. Адреси болсо Кулатов 14, серия 105, туугандар. Мага жаккан жери, туугандар, сөздүн ачыгы, бул жерде домдун алды өтө кеңири. Бул жерден квартира көп тартам. Бул жакта детский площадка, анан могул жакта парковочный местолору кеңири эле бар. Анан бул жерге кантип келем дей турган болсоңуздар, так, Западныйдын круговойунан машина базар тарапка 300 метр жүргөнүңүздөрдө сол тарапта Айкөл деген чайхана, кафени көрөсүздөр. Мына ушул болуп калат. Ошонун жанындагы көчөгө кирип, бир аз эле жүрүп кетсеңиздер, ушул мен айткан домдун алдына келип каласыздар. Негизинен жакшы, Западныйдын круговойуна 300 метр гана чыгат. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, мына бул подъездде, ортоңку подъезд, экинчи кабатта. Бул жакта бронированный эшик орнотулган, ачып кирип келе бересиздер. Мына бул биринчи бөлмөсү, конок бөлмө болуп калат. Отоплениянын батарейкалары орнотулган, стояктар жаңыланган, ремонту сонун, баардыгы жакшы. Жүрүңүздөр. Так, бул жактан мына домдун алды тарабы, парковочный местолору кеңири. Деги эле домдун алды кеңири. Анча мынча домдун алдына барганда, билесиздерби, тар болуп калат, а бул жерде кеңири, сонун экен. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу ушул эки бөлмөлүү квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Негизи азыр квартира издегендер көп. Недвижимость, билесиздер, тез эле сатылып кетет, тез эле алынып калат дегендей. Анан батарейкалар орнотулган, стояктар жаңы. Бул жагы болсо биринчи балкону. Так, шкафчиктер жасап койгон, потолоктору пластик каражаттары менен жасалган. Кыскасы, таптаза, сонун болуп турат. Так, мына бул жактан домдун арт тарабы. Арт тарабына деле машинаңыздарды салып койсоңуздар болот. Эртең менен деле күн тиет экен. Мына тосуп турган эч нерсе деле жок, мындай бийик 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 нерселер. Ушундай, туугандар. Бул жакта кладовкасы бар, эми аны көргөзбөй эле коеюн, ооз эки айтып коет атам. Бул жакта болсо жанагындай вытяжкасы. Кыскасы, квартира каралган, тазаланган, сонун. Мындай киргенде эле билинет го, таптаза, сонун болуп турат. Техпаспорту бар, туугандар. Эми сиздерге санузелин көргөзөйүн. Мына, көрүп атасыздарбы? Бул жагы болсо стиралка, автоматтарды коюп койгон, өйдө тарапта полкалары бар. Так, квартирага бул жактан кирип, сол тарапта барсаңыздар, бул жакта кладовкасы бар экен, чоң полкалар менен. Ичин көргөзбөй эле койду да. Салат, варенье, дагы бир башка нерселерди ушул кладовкага коюп турасыздар. Эми жүрүңүздөр, кухняны көргөзөйлү. Жеңелерибиздин экинчи офиси, мындай айтканда. Ушундай холодильник, бүт баардыгы бар, туугандар, жакшы. Бул жагы болсо ажаткана. Мына, туугандар, дагы кандай маалымат берейин? Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу ушул эки бөлмөлүү квартиранын видеосун жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи экинчи, үчүнчү кабаттагылар тез сатылат квартиралар, билесиздер. А тем более мына базар жылды, кудай буюрса, ишке кирет. Мына кийим кече базарчы, ошондо дагы Западный кыйла көтөрүлөт. Машина базар Западныйда, мөмө жемиш базары дагы Западныйда. Ушундай. Эми баарыңыздарды кызыктырган квартиранын баасын айтайын. Эки бөлмөлүү квартира, экинчи кабат, угловой эмес. Баасы болсо 60 000 доллар, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Ал жагын эми ээси менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар. Келип эле жашай турган квартиралардын бири.